Салам достор, бул Жердештүү каналы, сиздер менен мен Нурмат. Бүгүнкү чыгармада болсо Москвада окуп жаткан курсанттын жашоосу тууралуу болмокчу. Салам алейкум. Алейкум. Өзүң тууралуу кичине маалымат айтып кетсең. Здравствуйте, меня зовут Кайрат, мне 19 лет. В данный момент учусь в Российской Федерации, в городе Москве, на втором курсе в военном университете, Прокурорско-следственном факультете. Силер азыр бюджет же контракт менен окуйсуңарбы? Азыркы убакытта биз бюджет менен тапшырып бияқта окуп атабыз. Бюджет. Азыр бул жылдын окуу жылы аяктап жатат. Силерге окшоп келип окуйм деген жаш жигиттерге берчү кеңешиңер мындай кимге кайрылыш керек, кантип бул жерге келиш керек, кайсыл убакта документтерди кантип тапшырыш керек, кичине кеңешиңди айтып кетсең. Окууга тапшырам дегендер болсо, военкоматка барып рапорт жазышат, окууга ушул жака тапшыргым келип атат деп. Не только Москвада, биякта Российской Федерациянын көп шаарында окуу жайлар бар. Барып каалаган жерине барып жазышат, ушундай ушул жака тапшыргым келип атат. Кайсыл айда? Айырмасы жок. Жок, абитуриенттер уже июньдан баштап тапшыра башташат бияка. Москвада окуп жаткан студенттерге Кыргызстандан бир кандайдыр бир жардамдар болуп турабы? Болуп турат. Жыл сайын акчасын төлөп берет, учуп келгенге акчасын төлөп беришет, өндүрүп беришет кайра акчасын. Россия өкмөтүчү кандайдыр бир жардам? Россия өкмөтү, Российская Федерация нам выдают льготные места для обучения здесь, и как бы мы обучаемся здесь, льготное место получается. Мына чет жерде окуу өзү кандай билесиңер? Москвада көпчүлүк кыргыздар иштешет, көчөдө мындай форма кийип же Кыргызстандын флагын көргөндө келип сыймыктануу менен карап же таанышкан жердештер болобу ушундай окуялар? Да, бывают моменты, когда подходят, здороваются, пообщаемся, как бы. Бывают те, которые просто смотрят и проходят дальше. Разные. Кандай улуттар менен бирге окуйсуңар? Же ар бир улут өз-өзүнчө окуйбу? Мы сейчас обучаемся с военнослужащими Российской Федерации и Таджикской Республики. Получается Кыргызстан, Таджикистан и Россия. Жакшы. Кандайдыр бир жетишкендиктер болдубу? Спорт жагынан же болбосо окуу жагынан дегендей? Да, конечно. Вот недавно выступил на соревнованиях. Я до этого занимался спортом. Недавно выступил по боям без правил. Занял первое место. И год назад на первом курсе я еще в университете выступил за свой факультет. Кстати, обучаюсь на Прокурорско-следственном факультете. За свой факультет я выступил, первое место по университету занял, по армейскому рукопашному бою. Жакшы. Бул жердин айырмачылыгы кандай Кыргызстан менен салыштырмалуу? Жакшы жактары, жаман жактары дегендей. Москва — это красивый город, как сказать. Бывают моменты, когда ты скучаешь по родине, хочется домой, ждешь определенно. Тут за год мы 2 раза в Кыргызстан летим, получается, отдыхаем. Месяц, 2 недели в месяц. Бывают моменты, когда скучаешь, конечно, по родным, по родителям. Көпчүлүк дос балдарың же болсо туугандарың бул жерде болуш керек, кичине сау. Да, у меня двоюродная сестра здесь, она как бы всячески помогает мне. Иногда по выходным зовет к себе домой, как бы кушаешь домашнюю еду и сразу же вспоминаешь этот Кыргызстан. Силердин күнүңөр өзү негизинен кандай болуп өтөт? Бир жумада бир бизге увольнение берип турат. Шаарга чыгып жакшы эле музейлерге барып көрсөтөт. Шаарга чыгып өзүң дос балдарың менен жолугуп келесиң. Келгенден кийин бул жерде эң биринчи кыйынчылыктар кандай болду сен үчүн? Биринчи кыйынчылыктар, мен мектепти бүтүп эле тапшырдым бияка. Мектепти тапшырып эми кандай десем, аскердик жашоону бияктан биринчи жолу көрдүм кандай экенин. Кыйынчылыктар болду, эртең менен эрте турмай, устав менен жашамай, устав менен жашап. Сен Бишкектен келгениңе анчалык кыйынчылык көрбөсөң керек. Сен менен окуп жаткан кыргыздардын арасынан орус тилинен кыйналган жердештер барбы? Кандайдыр бир кыйынчылыктар болобу? Орус тилин баары эле билет, бирок кээ бир жерде кыйынчылыктар сүйлөгөндө произношениясынан адашып кетеби. Бирок бияктан окуп жүрүп практикага сүйлөшүп уже грамотно сүйлөп башташат, үйрөнүп келе башташат. Бул жакта аскердик кандай кызыктуу окуялар болобу силердин окуу жайыңызда? Албетте кызыктуу окуялар болот.
кандай десем, увольнение чыгып кечигип калган күндөрүм болот. Кантип кирем деп ойлонуп анан ар кайсы ойлонуп келип айласып таап киребиз. Окуу жайда дагы кандай кесиптер бар? Военный университетте прокурорско-следственный, экономическая безопасность, перевод и переводоведение, военная журналистика, психология факультеттери бар. Окуу жайды бүткөн соң жумушуңду кайсыл жакта улантайын дейсиң? Окуу жайды бүткөндөн кийин Кыргызстан менен 10 жыл контракт түзгөндөн кийин Кыргызстанга барып, окуудан сырткары да 5 жыл иштеп беришим керек. Иштеп берип бүткөндөн кийин дальнейший продлевание контракт кылсам болот, же кылбай деле гражданский окууга, гражданский жумуш менен чыгып кетсем деле болот. Гражданский прокуратура иштеп кетсек болот. Продлевать этип деле иштеп кетсек болот. Вооруженные силы калып. Аскердик контрагың бүткөн соң кайра эле жумушуңду улантайын дейсиңби же гражданскийге өтүп иштейин дейсиң? Ой максаттарың кандай? Ну, я здесь с детства мечтал стать военным, носить военную форму. Как бы сейчас мечта становится явью. Я думаю, что я останусь в вооруженных силах Кыргызской Республики. Как говорится, плох тот солдат, который не мечтает стать генералом. Есть в мечтах стать генералом. В общем. То, что мы родились мальчиком, не доказывает, что мы мужчины. Каждый мужчина должен выполнить свой долг перед Родиной. Рахмат, убактыңы азыгына карабай келип маяк куруп кеткениңе. Сіздерге да чоң рахмат. Сиздер менен Жердештүү каналы болду. Каналга каттарып, лайк басып, комментарий калтырып кетиңиздер.